Кайсы канал? Паялардын баасы канча болуп атат? 100 сом. 100 сомдон, а боосу, а? Бир боо паянын баасы 100 сом, туугандар. Мына чөп чындыгында өтө көп. Мына бедеби? Беде, ооба. Канча болуп атат бул? 400 сом кеми бар деп турат. 400 сом кеми бар, а? 400 сом кеми бар. Өтө жакшы. Мына адыр чөбү, адыр чөбү? Адыр 380 кеми бар деп турат. 380 сом кеми бар. Чындыгында чөп өтө көп экен, а? Ооба. Чөп өтө көп. Арзан экен. Бедечи, беде мыналар? Беде 400 сом кеми бар. 400 сом кеми бар мынакей. Чөптүн баалары, туугандар, беденин тазасы 440 сом, 450 сом тегерек экен. Саман болсо 350 сом, 370 сом тегерек экен, туугандар. Адыр чөбү болсо дагы 380 сом. Чөп өтө көп. Чөптөн эч кыжалат болбоңуздар дагы. Кеңири мал, бука, кочкор, аттарыңыздарды бага бериңиздер. Ноокатта чөп арзандап, то есть кымбаттап, азайып кетип атат деген сөздөн алыс болуңуздар, туугандар. Чөп өтө көп. Мен бул үчтөн бир эле бурчун көрсөтүп атам, дагы мындан дары дальше чөп ошончо көп. Мына КамАЗдарда, портерлерде чөп өтө көп. Беде дагы ошончолук. Чөптөн эч кыжалат болбостон кеңири көрсөтө, кеңири малдарыңыздарды бага бериңиздер. Мына ушул жерден азыр мына бетин дагы көрсөтөйүн сиздерге. Саман канча болуп атат экен? 400 сом дедим го. 400 сом дейби, а? 380, 360 ушундай. Чөп өтө көп, туугандар, көрдүңүздөрбү? 78 миңге мына эркек токпокту туугандар, көрдүңүздөрбү? Андай мына шыпырларды да кошуп кетейин. Аса керектүү шыпырды да, могу ушу күчтүү, а? Ана аркан кычытса, тырмап койсо, ою коюп таштаса керек, аймак, а? Өзүңөр сатасыңарбы? Канчадан экен эми бир үчтүк? 100 сомдон. Мына ушул жерде мен реалдуу бааларды сиздерге мына ушул жигиттердин жанында туруп билип берем эми. Алеке, эң эле кызыктуусу ушу реалдуу баалар. Канчага алыптыр, канчага алдың деп мен дагы эл катары сурап, сиздер менен бирге билип берүүнү баштайын анда. Канча болду ушу козу? 11 миң. Канчадан, э? 100 сомдон, ака. Канча болсам, 100 сом, 100 сом. Башада катып алып кетем. Капотко салып коесуң, ака. Булар кандай болду экен баалары? Экити алдым да, бир Мына 56, мына 46, мына 54. Мынау 54. Кара 46, анау беркиси 56. Үч баш. Канча болду бул торбоктор, акелер? А? 77. Берки сиздикичи? 35. Наркы эне бала 77. Мынау 35 миң болуптур. Буй канча болду, ака? Канча болду? 68. Мынау чарканкы? 55. Койлор канчадан келди? 13, 12. 13, 12ден экен. Сарылар 13. Сарылар 13. Мал канча болду ба? Сатылган эмес окшойт, айтпады. 50 болду, 50. 50, мынау чарканкы? 34 жарым. Жакшы. Кандай болду мына торпок, канча болду? 40 миң. Ана ашпаларын эле тартып коюп. Ана тартылдым, болду. Сойлуп кетти. Мына азыр. Алган болот, алган. А, сойлап, а? 41 миң. Жакшы нерсе экен, жан баштуу. Бирок жакшы нерсе экен эле. Мал богудай дегендей. Машина базарга чыкпайсызбы? Бүгүн барат окшойм. Понос, понос. Мал базары. А? Мал базары. Жок, бүгүн барат окшойм дейм. Базар. Канча болду? Мына торпокту кошуп кетеличи. Кой канча болду, аксакал, кой? Аксакал, кой канча болду? Ана, брат, бола бой. Э, торпок канча болду? 26 000. 26 700. 26 700. Ака, мына соолук кой канча болду, таксыр? 14 100. Эти бар экен, а? Койлор канчадан келди, ука? Койлор канчадан келди? Айда, айда. Э, торпоктор канчадан болду, ука? Ака? А? Канчадан дейт? Сатылбады. Бука канча болду, укам? 44. Мына уй кетти да, жалко. Баасын билбей калды да. Жакшы. Э, уй канча болду, ака? Канча дейт? 91. Өтө желиндүү уй экен, көрдүңүздөрбү? Торпогу эркек экен. Эркек экен, а? Буназындар канча болду, аба? Экөө 116 000. Экөө 116 000. Өтө жакшы. Мына аркаңгысы жакшы нерсе экен. Союлуп эле кетпесе, жакшы уй болот. 116 000. Мына кунажын көрөлүчү азыр. Канча болду кунажын, ака? Канча болду, аксакал, кунажындар? Таксыр. Жиптер жаңы келе да. Жиптер жаңылар алынган. Сатабыз. Сиздерди канчадан болду? Сатабыз. Мына берки канча болду экен, а? Вай, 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 вай. Мынаны реклама кылып койсоң, сатабыз. Канча? 38 болсо беребиз. Болду, 38 алгыла. Кунажын билбей калдым мен. Жалко кетип калды. Я sanki. Шыпыр. 100дөн алдым. 100дөн. Нерден алдыңызбы? Э, шыпыры канчадан эле өзү? Сом экен. А, экөөнү сурап атасызбы? Биттали. 130 болсо, а? Я үч бирге 130 ба үйдө. Аксакал, уйду канча кал? Канча болду уй, аба? Сатылбай калды, а? Ошо настроениясы жогоруракта келип атат эле. Жок, торпок канча болду, ака, уй менен? 74. 74. 74. Yo, бул эне балдар канча болду? 52 000. 52 000. Э, ака, кочкорлор канчадан келди? А, ака. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Канчадан келди, алды? 13төн. Өтө жакшы алыптыр, э, 13төн. 13төн. Көрдүңүздөрбү? 13төн. Kimisi var bir kere? О, мына кочкорду билейинчи, алды, алды кочкорду. Ака, мына кочкорлор канчадан келди? Канча? 35тен болду. 26? 26тан болду. Onlar бул жагы уже дүмүп эле калды. Ушу менен эми секин кете берели. А, бул аканы эмне кылыш керек? Мына сарысы канча болду? Сарысы аркадагы. 20 канчадан келди? 26 250. 26 250дөн. Жакшы кочкорлор турбайбы булар? Ушу акыры сурайт окшойм. Баягы айтпай койдуңуздар эле. Билбедиңиздер башында эле. Өтө жакшы нерселер экен, а, бирок а? Примерно канчадан алышы мүмкүн? Ооба. Ютубка чыгарып койдуң го. А, баягы? Ооба. 60тан. Я, ушу кунажы канча болду? Сатылбай калдыбы? 60тын тегерегинде алдыбы, а? 60тын тегереги деди. Примерно айтты, туугандар, бирок. Кайсы канал? Универсал. Салынууду алдыңызбы? Ушун менен жыйынтыктап, туугандар, реалдуу бааларды сиздерге кошуп өттүк. Чөп базарды дагы көрдүңүздөр. Ушу менен жыйынтыктап.